Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге кайрадан сатыла турган эки баш козу кочкорду көрсөтүп беребиз. Учурда биз Жайыл районуна караштуу Арал айылындабыз, туугандар. Таарыраак айтканда, Кара Балта шаары тарапта. Могу эки козу кочкор сатыкка чыкты. Азыр биз сиздерге толук маалыматтарын беребиз. Мен сиздерге алыстан жакындатып көрсөтүп атам. Сиздер беттерини, кулактарын жайгашкандарын, белдин түздүгү, куйруктарын, төш, буттарын толук карап алыңыздар ушул жерден. Эки козу кочкор, жаш козу кочкорлор экен. Кош. Так, биринчи жаштарынан баштай берели, а? Могу көзгө урунду биринчи светло рыжий, баштары молочный, красавчик козу кочкор. Куйруктарын бир четтен көрүп коюңуздар. Зеркальный открытый куйрук экен, а? Ачык куйрук. Канча айлык бул? 8 ай. 8 айдан өттүбү ошондо? 8 айга келди. 9 айга карайт. Март, апрелде. 9, 8, 9 аралыгы экен да бул, э? Ушунун аралыгы. Так, мына козу кочкор мына. Горбонос, светло рыжий. Чистота. Эми баш молочный болгондо түшүндү окшойт баардыгы элдер. 8 айдан 9 айга караган козу кочкор. Линия бар жокпу? Линия бул небере, бул легенданын небереси. Легенда? Легенда деген кочкор. Афган легенданынбы? Ушунун небереси. Бул эми мындай айтканда пол афган да. Жок, бул энеси арашан, атасы пол афган болуш керек, а, возможно, э? Ооба, ушундай да. Бул 20-25% афган болсо керек канында. Бар. Туура. Ал жагы бар. Уже более арашанга өтө көп окшогон. Жакыныраак. Бир аз бир 1/4 бөлүгү, 1/5 бөлүгү арашан. Мына красавчик. Кабак баштарын көрүп алыңыздар. Бойлору примерно 85ке жетпейт, а? Жок, 88 бою. А, 88пи? Бою 88. Кулагы 19 плюс. 19 деп берейикчи. Кулагы бою 80, арыгыраак бул еще. Эти арыгыраак, а? Эти арык. Мына көрүп коюңуздар. Машалла. Бир аз жапай экен. Чынын айтканда, стойлуу режимде көп турбаптыр, э? Мына бош эле жүргөн окшойт. Бул красавчиктин баасын анан айтабыз. А мына красавчик же жаш. Бул кулагы эле көзүңө көрүнөт го. О, машалла да бунун кулагы келгенде. Лепесток дейт го азыркы тил менен айтканда. Ошонун бир эси да. Бул айсбергдин неси болот, ошону айт. Небереси болуп калат бул. Бачкообразный көрдүңбү мына сен? Жоон. Курсактуу өзүч. Мына кулагы да жоон. Машалла мына. Бели да жоон. Бул эме 6 айдан 7 айга карады бул азыр. Бул жоош экен, а? Жоош бул, бул жоош. Кулак баш. Ке, кармап туруңчу башын, кулагын көрсөтөйүн. Мына красавчик экен бул, э. Машалла, машалла да. Мына көздүн уровенинде көрүңүздөр. Көп кулактар бар, кармап туруң. Көздөн жогору да, моундай дагы, а мондай делдең болуп калат. Машалла. Бул канча? 80би бою? Ой, 80 бою. Бул арыгыраак бул еще. Бул дагы өсөт. Красавчик. Күзгү козулар болуп калат. Август, сентябрь? Жок, бул октябрьский болуп калат. Примерно, э? Апрелдин аяктарынан, кыскасы апрель, май кой күүлөйт го. Примерно октябрларга барып туйт эбиз, э? Октябрдын баштарыга бар, э, көпчүлүгү. Октябрдын баштарыга, апрелде качкандары эртерээк качкан семиз. Козу жүнү кыркыла элек дагы эле. Эме кыштан семиз чыккан койлор апрелде качат, анан сентябрга барып туйт. Бир аз жакшыраак эти барлар майда качат, октябрга барып туйт дегендей мына ушулар. Мына красавчикке кайталы эми. Азыр бош көрсөтөбүз, туугандар. Бери айдап бошун көрөсүздөр азыр. Мына эки красавчикти бош коюп жибердик. Кимде ким мына бош мезгилинде көрөйүн дегендер болсо, мына бош көрсөтүп атабыз. Куш. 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 Красавчиктер. Куйрук, баш, белдерин толук көрүп алыңыздар. Кош, кош, кош. Булардын баасын кычайлы, келиң эми. Мына чоң красавчиктин баасы канча болот? Буну 1000 доллар деп коюп атабыз. Могун, а? Чоңду. А бул? Буну 50 000 деп коюп атабыз. Бул примерно 88 000 экен, а? 88 000, 1000 доллар. Үч кеми бар, бирок эсен кеми болот. А тиги 50 000. 50 000, андан деле кеми болот. Мына, машалла. Көкүрөктү карап койчу, көкүрөктү, эсен, көкүрөк жагынан карачы. Эй, жарык талтайып турган, карачы. Машалла. Куш. Бол, туугандар, чала бересиздер, экран астында номерлерге чалып байланышыңыздар. Дареги Кара Балта шаары тарапта, чалып сүйлөшүп көрө бересиздер өзүңүздөр буюрса.